Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар OneXBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Жана ошондой эле приложенияны смартфонуңузга көчүрүп, ал жактан ВКонтакте, Одноклассник, Google+ аркылуу регистрация болуп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат оюнчуларга асы урмат. Урматтуу ага, 5 эле киши 40 мүнөттөн бери кайрага чыгып сүйлөп атышат. Бир эле сөздөрдү. Карабайсыздарбы? Тизме менен кетиңиздер. Аябай керектүү мыйзам. Муну бардык суроону беришибиз керек. Ар бизде бар суроо. Кайрага чыгып атышат. Бир суроосун 5 жолу айтат мына. Уят эмес мына депутаттар. Калган коллегаларды сыйлагылады бардыгыңарчы. Добушка коюп, башка коюп. Өзүңөр сүйлөсөңөр бүттү эмне? Айтыңыздарчы, Рыскүл Белековна. Биз болгону 3 эле негизги маселеге кирип атабыз. Кайсынысына каршы болуп атасыздар? Эмне себептен? Элдин башын айлантпай эле айтсаңар. Биз эч бир жаман нерсе киргизген жок, урматтуу депутаттар. Болгону ачык айкын болсун деп атабыз. Мына азыр бүгүнкү күндө Профсоюз Федерациясынын төрагасынын 29 совет директору келип алып недоверие коебуз дегенге токтоткула. Съезд менен чечкиле деп атабыз. Андан ага укук берген жокпуз. Ал түзмө-түз баарын чече берет экен, укук жок. Каерде жазылуу экен айтыңызчы. Биз действующий мыйзамды караңыз. 14 жаш менен 17 берене мурунку эле биз аны которгондо жокпуз, караганда жокпуз. Болгону ачык айкын болсун. Жанакындай нерселер сатылып, мүлктөр сатылып кетпесин. Акча прозрачный болсун, соц багытка которулсун. Соцфонддун берде өкүлү барбы? Мына азыр мени менен спор болуп атпайбы, Элдар мырза? Анда кайсы орган булардын айлык маянасын годовойду алып чыгып бере алат? Мына айтып атпайбы, бул биздики азыр конфиденциально, биз бере албайбыз деп. Ячейкадан деле алып атпайсыңарбы? Уруксатты. Банктар секретный жерлерден алып атпайсыңарбы? Анда алып бергиле. Коомчулукка булардын айлыктарын bir жылына канча алып атат, 12 айга бөлүп чыккыла. Кожоек Жайчевич калп айткан жок. Ушундай айлык маяларын гадо булар 40 миң алып атса, премиялары канча болуп атат? Канча отселение болуп атат? Мына ошону айтыш керек. Соцфонд айта аласызбы? Кайсы учурда же соттун чечими керекпи? Саламатсыздарбы? Биз кандай отчисление болуп атканын көрө алабыз. Бирок жеке эсепке алуу мыйзамында жазылган кайсы случайларда бере алабыз. Иш козголгон учурларда тиги укук коргоо органдарына бере алабыз. Бирок канча отчисление кандай болуп атканын толук көрө алабыз. Алтынай Сейитбековна, эгерде өкмөт, министерстволор милдеттүү түрдө 1%-тен бөлүп бербесе, булар таркайт. Бизче сактап калалы. Ушуну ачык айкын кылалы дегенден бөлөк күнөөбүз жок. Катите анда маалымат каражаттарына бергиле. Өз ыктыярыңар менен болсо чыккыла десеңер, миңдеген адамдар чыгып кетет. 20 секунд. Сактап, ачык айкын болсун деп жазып атсак, ошол жерде 30 жылдан бери коррупцияга батып калган эр-кулдар кечирип коесуздар. Бүгүнкү күндө каршылык көрсөтүп атат. Мына мүлктүн баарын айткан жок. Саякат. Айтыңызчы, Канат Таспаевич. Мына мүлк кандайча арендага берилген? Ошо кеңеш берди беле же өзү эле алып алды беле? Саякат мейманканасы Бишкек шаарындагы эң биринчи профсоюздардын мейманканасы 2007 жылы ошол кездеги созувдагы депутат Бакыт Иманали бизге федерацияга төрага болуп келген. Мейманкананын акыбалы оор болгондуктан ошо кишиге 49 жылга арендага бергенбиз. Бүгүнкү күндө иштеп атат, арендный акы төлөп атат. Рахмат. Кожоек Жайчевич, эми баарына калыс боло эле, талкууда дагы барсыз, суроо болсо жооп бересиз. Ошо Саякат мейманканасы бүгүн залогко коюлуп, кредит алып кетти деген да маалыматтар бар. 5 секунд. Анан айтып койсоңор, сиз толук айтпасаңыз канча мүлк сатылды, толук маалымат бергиле. Мен суранычым ушул. Эми убакыттар болуп атат, көп сөз бар. Рахмат. Азыр барбы жооп, жокпу? Канат мырза, канча мүлк сатылды, жер? Мен жогоруда айтып кеттим, сатылган мүлктөр мынакей Спартак стадиону, Киши арена, ошол кездеги өкмөт, бул силер жөндөй албайсыңар, алып бара албайсыңар, бизге керек ушул физкультура спорт тармагына деп туруп айткандан кийин профсоюздар сатып берген. Ал кезде мен
бул жетекчилик кызматта иштебейт элем. Мен билген маалыматым боюнча. Жанагыл Ноокат районундагы Апшыратта тур базасы жарабай калгандыктан, анча-мынча корпусу жери калгандыктан, биз пайдаланбагандыктан аны аукционго коюп сатканбыз. Ананьевадагы тур базаны, Байсорун деген, муну дагы пайдаланылбай иштен чыгып калгандан кийин муну сатканбыз. Ушундай сатуулар бар. Рахмат. Кожобек Лейчибекович, Чолпон Ата шаарындагы экскурсия жана путешествие бюросу мыйзамсыз алынып кеткен. Бүгүнкү күндө мен сизге көзүңүздү карап туруп так айта алам, ал сот аркылуу кайрылды. Мен сизге документ алып келип берейин. Рахмат. Калганын Жер боюнча. Канат мырза. Суроолор аяктан кийин жооп бересиз. Урматтуу депутаттар, мындай конкреттүү сунуш укпай атабыз да, демилгечилерчи, конкреттүү мына айтып атпайбы? Өкмөттүн берген замечанияларынан 5-өө кабыл алынып турат. Анын баары тең отделде каралып, керектүүсүн кабыл алып, мына барыңар мыйзам жасасыңар. Керексизин кабыл албайт. Аны комитетте келип депутаттар карап, талкуулап, добуш менен чечилген. Берде конкреттүү эчтеке жок. Действующий мыйзамдагы 17-чи беренеге демилгечилер тийишкен жок. 14 жашка тийишкен жок. Ал эмгек кодекси менен мына Алмаз Садиевич айтып берди. Эмнеси жаман? Прозрачный болсун. Ошол эмгекчилер өзүнүн акчасын сайттан көрүп, мамлекет менен чогуу, ошол соц багытка багытталсын. Ар ким чөнтөгүнө 200 000, 100 000, 70 000, 80 000 салбасын. Калганы премия менен бөлүп албасын. Мүлктөр сатылбасын деген сөзгө эмне каршыбызбы? Бул эмгекчилердин акчасы. Эгерде биз маарымат каражаттарынан, урматтуу депутаттар, эмгекчилер буларга өз ыктыяры менен добровольный экен десек, эртең чогултпай коет. Чогулуп аткан акчаны туура пайдалануу. Мына мектеп жок дейбиз. 169 миллион чогулат экен бир жылда. Биздин маалымат боюнча. Мына больницалардын бар ремонту жок дейбиз. Ушундай нерселерге үйү жок жүргөн медработниктер, үйү жок жүргөн мугалимдер, эмне үчүн мындай фактылар жок? Ошон үчүн бул ачым айкык болуш керек. Берден кереги жок. Караганбыз, көптөгөн бут тосуу болду. Артка кетти. Ошон үчүн муну добуш менен чечиңиздер. Рахмат, мунун баары айтылды. Жана айттыңыздар, профсоюздун мүлкү аз-аздан менчиктештирип кеткен деп. Буга чейин 5 бармакта эт туурагандай майдаланып менчиктештирилсе, муну кабыл алсак эми дүңүнөн жилик менен менчиктештирилет. Анын негизги себеби 5-статьяда карасаңыз, организациянын мүчөлөрүн профсоюздун төрагасы өзү бекитет. Муну саталы, тигини саталы деп макул болбой койсо, аны кызматтан алып салат. Бул биринчи. Биз Европа келишими менен, Союз менен келишимге кол койдук. Ошондо Кыргызстан милдеттеме алдык. Биз эмгек укугун ошол Европа өлкөлөрүндөй коргойбуз деп. Бул Кыргызстанды артка тартат. Үчүнчүдөн, профсоюздун 3 жолу бар. Же Беларусьта, Россиядагыдай кала бериш керек монополия болуп, же Кыргызстандагыдай жарым-жартылай профсоюз, жарым-жартылай коммерциялык уюм болуп кала бериш керек, же Грузиядагыдай реформа болуш керек. Эгерде реформа кылалы десек, Конституциялык комитетке кайтарып берип, жаңы реформа кыла турган закон алып келели. Бул закон Кыргызстанды артка тартат. Эл аралык укукта мыйзамды сактоо боюнча биз сөз жок артка чөбүз. Ошон үчүн ойлонолу, урматтуу депутаттар. Рахмат, сиздин толук укугуңуз бар. Жаңы мыйзам жазып киргизгенге эч ким сизге тоскоолдук кылбайт. Мен кечирим сурап атам. Мен эстетип коюп атам. Бирлан Сакбекович, мен сураган биринчиден, сиз демилгечи болгонуңуз менен сиз баяндамачы эмессиз. Баяндамачы бул жерде отурат, комитет, экинчи окуу режиминде. Экинчиден, мен сураганым өкмөттөн тышкары профсоюздун өкүлдөрү айтып койсунчу, кайсы берене боюнча, кайсы өзгөртүү боюнча каршы пикири. Ушул туура болмок да. 6-чы микрофон. Калган статьянын баары декларация. Тога тер жери 5-статья менен буга чейин профсоюздун мүлкүн 29 адам биригип сатса, мындан бир эле адам сатып коет. Коррупцияга чоң жол ашатабыз. Ошон үчүн бул законду Конституциялык комитетке чогуу берсеңиздер. Кийинки парламенттик угуу менен аны парламентке алып келет. 5-статьяны окусуңуз. Урматтуу Каныбек Апасович. Рахмат. 6-чы микрофон процедурный. Азыр добуш менен чечилет Мен фамилиям аталып калды, андай жазылган эмес деп. 2-чи главанын 5-чи пунктун карасаңыз, член организации своей деятельности подконтрольный и подотчетный Федерации профсоюзов. Эгерде азыр бул 29 киши макул болбосо, төрагасы аны кызматтан кетирет, түптүс өзү сатат. Кептин бар, сиз айттыңыз жана Кыргызстан деген профсоюздун санатория бер деп. $225 000 сурады, анык баасы $4 миллион эмес. $4 миллион эмес, $20 миллион. Ээн жаткан жер, Бишкекте 1 гектар жер
$1 миллион. О талаштын бары ошондон болуп атат. Ошондуктан биз көпчүлүктү колдошубуз керек. Бул мыйзам кирсе, анда бир эле адам $20 миллион менчикти сатып, бул коммерциялык мыйзам болуп калат. Мен ошол негизде айттым. Урматтуу депутаттар, азыр мен добушка коеюн. Тийиштүү комитетке кайра жөнөтүлсүн. Комитеттен бышып, кайра чыгат. Анан кийин мына экинчи жолу кетип атат. Комитеттен терең барып катышсаңыздар. Бул добуш менен, аз добуш менен чечебиз. Анткени социалдык билим берүү комитети. Социалдык билим берүү мынакей профкомитет Конституционный тоже болбойт. просим. Биринчи окуудан профкомитет болуп, социалдык билим берүү комитети болгон. Андан кийин ошол эле эки комитеттен кат келип түшкөн, биз карабайбыз деп. Сиздер айтып аткан конституционный, ошондой эле фискальный комитетте мына каттары турат. Каттары турат, карабайбыз деп, урматтуу депутаттар. Ошондуктан кайра эле биринчи окуудан профкомитет болуп, социалдык билим берүү комитети болгон. Регламентте жол берет, экинчи окууда да ошол комитет карайт.